Москва шаарындагы мекендештер үчүн сизге жакын арада Казакстанга кирди чыкты кылуу зарылчылыгы жаралса, биз жардам беребиз. Жолго чыгарда документ боюнча бардык көйгөйлөр чечилет. Аягына чейин өзүбүз алып келип чыгабыз. Кененирээк маалымат алуу үчүн ушул номерге байланышыңыз. +7 977 412 67 33 +7 987 772 47 54. Унаалар ыңгайлуу, жолдо кыйналбайсыз. Орусияда такси айдагандар ФСБга жүргүнчүлөр тууралуу маалымат берип турат. Орусиянын мамлекеттик думасы такси кызматтарын жүргүнчүлөрдүн эки жакка каттаганы тууралуу маалыматтарды жарым жыл сактап, коопсуздук органдарына өткөрүп берүүгө милдеттенирген мыйзам долбоорун жактырды. Документ Думанын сайтында жарык көрдү. 2015-жылдан бери иштелип келаткан долбоор быйыл майда депутаттардын кароосуна берилген. Ага ылайык такси кызматтары ФСБга өзүнүн маалымат системасынан пайдалануу укугун берүүгө тийиш. Акыркы 1 жыл ичинде айдоочу күбөлүгүнөн ажыратылгандар, оор беренелер менен айыпталып, соттуулугу жоюла электер, шаарды канчалык билерин текшерген тесттен өтпөй калгандар жана 3төн көп айып пулду төлөбөгөндөр такси айдоочу болуп иштей албайт. Бул тууралуу Сибир Рейли сайты маалымдады. Орусиялык Яндекс такси жүргүнчүлөргө тиешелүү маалыматтарды атайын кызматтарга бейрасмий берип тургандыгы үчүн сынга кабылып келген. Өлкө мыйзамдарында кылмыш ишинин алкагында бардык уюмдар күч органдарына маалымат өткөрүп берүүгө милдеттүү деп жазылган. Жаңы мыйзам долбооруна ылайык маалыматты атайын кызматтын кайрылуусуз алып турса болот. Булак Азаттык. Өзбекстандагы өлүмдөн кийин Док-1 Макс дарысын Кыргызстанда да сатуу токтоду. Кыргызстанда Док-1 Макс дарысын сатууну Дары-дармек жана медициналык каражаттар департаменти убактылуу токтотту. Бул туурасында Саламаттык сактоо министрлигинен кабарлашты. Эске салсак, аталган препараттан Өзбекстанда 15 баланын каза болгону боюнча маалымат тараган. Соц тармактарда Самарканд облустук балдардын көп тармактуу медициналык борборунун директорунун облустук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысына 15 декабрда жазган катынын көчүрмөсү жарыяланган. Анда Док-1 Макс таблеткасын жана сиробун ичкен бейтаптардын оорусунун күчөшү жана өлүмү тууралуу айтылган. Кыргызстанда Док-1 Макс 2018-жылы катталган. Акыркы ирет 2021-жылы ташып келинген. Ал эми быйыл 2022-жылы өлкөгө алып келинген эмес. Жаралган кырдаалдан улам Док-1 Максты 2022-жылдын 23 декабрынан тарта Кыргызстандын аймагында сатуу убактылуу токтотулду. Ал эми үлгүлөрү борбордук көзөмөл аналитикалык лабораторияга жөнөтүлдү деп айтылган таратылган маалыматта. Департаменттен Док-1 Макстан жабыркап кайрылгандар жок экенин айтышты. Дары Индияда жасалган жана грипп менен корч респиратордук ооруларда ичүүгө сунушталган. Препарат таблетка жана сироп түрүндө чыгарылат. Булак Спутник KG. Баса албай калды. Камактагы Орозайым Нарматованын абалы оорлошкону кабарланды. Камакта ачкачылык жарыялаган мурдагы депутат Орозайым Нарматованын абалы оорлошту. Мындай маалымат Орозайым Нарматованын социалдык тармактагы расмий баракчасына жарыяланды. 22 декабрда саат 14:00 менен 15:00 ортосунда Орозайым Нарматованы тергөө башкармалыгына алып чыкканга опер кызматкерлери СИЗО 1ге келишип, бирок анын өз алдынча баса албагандыгына байланыштуу СИЗОнун кызматкерлери Самилге жаткырып, камерасынан короого алып чыгышыптыр. Абалы оор болгонуна байланыштуу тергөө органына алып кетпейбиз деп аралбаптыр. Жактоочусу да Орозайымга жолугушууга барса чыга албаптыр. Сүрөттө Орозайым Нарматованын жүрөгүн текшерткени, тез жардам менен чыкканда жактоочусу тартып алган деп жазылды Нарматованын баракчасына. 23 декабрда Ички иштер министрлигинин кызматкерлери массалык башаламандыкка даярданган деген айып менен 20 адамды кармашкан. Андан бир күн мурун Кембирабад суу сактагычын колдоо боюнча митинг түзүлгөн. Булак Супер KG. Бул жылы да өрттөндү. Каракөлдө кече салтанат менен жандырылган балаты күйүп кетти. Жалал Абад облусунун Каракөл шаарындагы жаңы жылдык балаты күйүп кетти. Аталган факты каттууга алынып, териштирүү иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу Супер KG порталына Жалал Абад облустук милициясынан билдиришти. Маалымдалгандай, бүгүн таңда болжол менен саат 5:00 чамасында Каракөл шаарынын борборунда бийиктиги 12,5 метрди түзгөн жаңы жылдык балаты өрттөнүп кеткен. Бул балаты кече 22 декабрда кечинде
салтанат менен жандырылган болчу. Аны сатып алуу жана жасалгалоо иштери үчүн 700 миң сомго жакын акча каражаты жумшалган. Буга чейин кала башчысы Таалайбек Конкобаев Балатыга атайлап өрт коюлушу мүмкүн экенин айткан. Милиция бул факты боюнча иликтөө иш-чараларын жүргүзүп жатат. Белгилей кетсек, былтырда 31 декабрда жыл жаңырган алгачкы мүнөттөрдө Кара Көл шаарындагы Балаты өрттөнүп кеткен болчу. Булак Супер Кежи. Ташиев баштаган атка минерлер Баткен окуясында каза болгондорду эскерүү иш-чарасына барды. Бүгүн 23 декабрда Баткенде курман болгондордун сүрөттөрүн Улуттук тарых музейине өткөрүп берүү иш-чарасы өтүп жатат. Ага УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, маданият, маалымат, спорт жана жаштар министри Алтынбек Максутов, жогорку кеңештин депутаттары, кандуу окуянын катышуучулары, курман болгондордун жакындары жана тургундар катышууда. Иш-чаранын алкагында соңку Баткен окуясында баатырларча курман болгондордун сүрөттөрү көргөзмөгө коюлду. Эми мындан ары алардын сүрөттөрү тарых музейинде сакталат. Эскерүү иш-чарасынын катышуучулары шейит кеткендердин эмгегин жогору баалап, алардын ар биринин элеси түбөлүккө сактала турганын баса белгилешти. Ошол эле учурда мындан ары өлкөбүздө тынчтык жана өнүгүү болушун тилек кылышты. Эскерте кетсек, ошол жылдын 14-17 сентябрь күндөрү Тажикстандын куралдуу кол салуусунан улам 63 кыргыз жараны шейит кеткен. Мындан сырткары 200гө жакын жаран түрдүү жаракат алып, 200 миңге жакыны коопсуз жайга эвакуация болууга аргасыз болгон. Ошол эле учурда жеке турак жайлар, социалдык объектилер талкаланган. Булак Супер Кежи.